Элибизди эл кылып, улут катары таанытып келаткан улуу белгибиз бул эне тилибиз, кыргыз тили. Элсиз тил болбойт, тилсиз эл болбойт. Анын сыңарындай кыргыздын кыргыздыгы анын эне тили аркылуу билинет, эне тил аркылуу даңкталат. Балдар, айткылачы, дүйнөдө теңдеши жок алп Манастай дастандарды жараткан кыргыз тили жөнүндө эмнелерди айта аласыңар? Папа, мама, сонун экен. Папа, мама эмес, ата, апа. Айткылачы, досторум, кыргыз тили кимге керек? Улут тилин билели деп айткан сөзгө эмне себеп? Кыргыз тили жашап турса, биз чыныгы улутпуз. Ата, апа деген сөздөр бар үчүн биз улукпуз. Карагылачы, памятник. Бул кимдин памятниги? Памятник эмес, эстелик. Кадырыңды ар убакта даңктайлы, ар бир сөзүн көз каректей сактайлы. Бактыбыздын түбү чөкүсү кыргыз тил, сыймыгыңды төбөлөккө барктайлы. Апа, апа, биздин флагты караңызчы, аябай чоң экен. Ооба, балам, биздин флаг чоң. Биздин флаг 1992-жылы 3-мартта кабыл алынган. Билип ал. Флаг эмес, желек. Эзелтеден мөлдөй тунук тил менен эне атабыз алгачкы ирет сүйлөгөн. Кылымдардан кылымдарга сырдаш тил кымбаттыгын айтчы, кимдер билбеген? Ар адамдын көркү эне тил менен. Адам эмес, эне тилин билбеген. Эне тилин ыйык тутуп кадырлап, нечен деген инсан кеткен дүйнөдөн. Ай жигит, мусоруңду албайсыңбы? Ай жигит. Мусор эмес, таштанды. Эй жарандар, эскертерим силерге, чындап кызмат кылам десе ким элге, сүйсүн тили сүйгөн жаран сүйгөндөй, күйсүн тилге президентине күйгөндөй. Байке, остановкадан токтоп коесузбу? Остановка эмес, аялдама. Кыргыз дебем, кыргыз үчүн көксөбөгөн максатты. Кыргыз дебем, элди бөлгөн, жерди бөлгөн аймакты. Кыргыз дебем, сатып жүргөн өз мекенин тамташты. Кыргыз дебем, өз тилинде сүйлөбөгөн акмакты. Привет, как дела? Как отдохнули? Аман эсен. Привет эмес, салам. Салам менен приветтин айырмасын билбеген казактарды карагыла казак чогорлары, өзбектерди карагыла өзбекче ырдады. Орусчалап бийлегин деп, орусчалап сүйлөгүн деп, силерди ким кыйнады? Чет тилди да үйрөнөлү, бирок аны сүйлөй турган жери бар. Ата-бабам айтып келген ар нерсенин чеги бар. Айткылачы, кыргыздарым, кыргыз тили башка тилден кай жеринен кеми бар? Тил ойдун сандыгы. Тилден бал да тамат, уу да тамат. Тил билсең, дил билесиң. Кыргыз тили кылымдарды карыткан, эч ким аны өчүрө албайт тарыхтан. Туура айтасыңар, балдар. Силер айткан бул сөздөр ар бирибиз үчүн чоң сабак болуп калсын дейли. Ошондуктан улуттук дөөлөт уюган эне тилибизди даңазалап, көккө көкөлөтүп, туу кылып көтөрүп жүрөлү.